Биздин депутаттарыбыз, айрыкча Икрамов Тазабек Икрамович, жакында Тбилиси шаарында болуп өткөн ардагерлер арасында күрөш боюнча дүйнөлүк чемпионатта үчүнчү орунду ээлеп, коло медалына татыктуу болду. Ошондой эле биздин да башка ардагерлер, спорт чеберлери, байкелерибиз да барып катышып, Кыргызстандын желегин көтөрүп, ийгиликтерге жетти. Ошондуктан сизге, Тазабек Икрамович, жана башка биздин катышкан ардагер күрөшчү балбандар, байкелерибизге чын ден соолук, узун өмүр жана ийгиликтерди каалап кетүүгө. Ошондой эле депутаттарыбыз Субанбеков Бакиридин Жамалович, Конушбаев Тынчтыкбек Кадырбекович ак илбирсти сактоо боюнча марафонуна катышып, 5 километрлик аралыкта чуркашып, спортту ушу жаштарга пропагандалоого чоң салымдарын кошушуп, аябай ийгиликтерди жаратты. Ошондуктан, урматтуу депутаттар, сиздердин атыңыздардан биздин Жогорку Кеңештин ушу спортту даңазалаган биздин депутаттарга чын ден соолук, иштерине албан албан ийгилик каалап кетүүгө, мындан кийин дагы ушундай жаштарга үлгү катары жүрүшүн каалап кетүүгө уруксат этиңиздер жана куттуктап коелу, урматтуу депутаттар.